Саха былыргы оқсата сөргүтүлдөнсө, бутуунан бүгүн ил түмөнгө түгүрүк остолтула кепсеттилер. Унаксы сүйеттен беттек булуллубут октор көддүрүгө туддулар. Сихили беги корреспондент Нюргиана Егорова кепсин. Сахалар ордук 18 суун аксыз уяга булжанан ытарсаа оңолубутун дегенне оксанан тухаммыттар. Огунан ытый культурата 19 уяга тие салганмыта экендиги сыйемөлтөбүтө. Көрсүүгө үгүз кийи келбетинен сылыктаадакка оксаган интерес улуган эбит. Бүгүнгү быстапкага уан аксыз уяга булуллубут оксаалар көрдүрүүгө турдулар. Иван Константинов жана Анатолий Гоголев булуулара сүрүнместени ылалар. Онтон специалисттер интерестерин субосун таарылуубуттан тойбокойтон булуллубут ынак муттан килдехиктеах окса тартта. Мене турган сети сүйөгө тунучет мистерасети келем барат сери хебин офсена бабалла. Оксаат билдет тур бабулдан оолуба була кирен бар болду. Онтон ити бу наксы сүйөттөгү уа хаттис уа наксы сүйөттөгү че болунине ада 16 сүйөттөгү көмүдөргө окса көстөр. Билген специалисттерге былыргы оксаны чинчиен үйрөтөн сөргүтөр соруктурар. Кулубур крайы үйрөтөчү Усилилах Николай Ржаков боло ус учун айдар халар бу түлөлөрүн музейдерге көрөн үйрөтпөт материалдарын кинегетигер бир тухунан салаа быгытынан килдер бите. Өтүгүндөрөн үз оксаны оңордо. Ярославский музейге гидден көт битим. Онда бир кылдыбыт окса бары. Үз араңаттан турар. Ондо ол оксаны түгүндөрүн оңордо. Мадем булана кулубур сөттө булдана тийит атта сөттө катын мына оттотунан батча булдана үхү сараңата бандык ике түбек кидин күндүк быхылах араңа угулдар эге дайынча 12 саллаак официальный концепция ылбыттара онон окса сайдыыта государственная политика быхытынан көрүлүлөр бихеха огунан ытый ары чугас болан спортка сетихилер бааллар онтон быйыл ытыылар манчары оньютугар окчуттар субыкөстөр саңа бигергенбит сыылы ытыяктара Нюргиана Егорова Владимир Павлов Саха телевидениеде Чукускай